Терминология элимине тиешелүү изилдөөлөр тилдеги тажрыйбаларга, атайын сөздүктөрдү түзүү салттарына жана тилдик материалдардын өзгөчөлүктөрүнөн келип чыккан тыянактарга таянуу менен жүргүзүлүп келет. Бирок көбүнесе кыргыз-казак тилдериндеги окшоштуктардан улам бул багыттагы илимий иштерди эки өлкөнүн илимпоздору биргелешип алып барууга болот. Мындай пикирин эл аралык иш-чарада министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов билдирди. Бир эле тил дайым болуп кеткен, биздин ата-бабаларыбыз эч кандай сөздүгү жок эле толугу менен эле манаста баланча баланча сөз бар деп туруп эле кеңешип окшош бир сөздөрдү киргизишибиз керек болчу да. Эң чоң байлыгыбыз ушул маданият дейбиз, мурасыбыз дейбиз, бул жерде өзүбүздүн сөзүбүздү ушул ыйык сактап урпактарга берели дейбиз, анан ошол жерде бир тилге келишибиз керек. Кыргыз казак тилинин калыптанышы жана өнүгүшү этностордун калыптануу тарыхы менен карым катышта изилдениши керек. Казак илимпоздору эки элдин тилинин окшоштуктары анча айырмаланбай тургандыктан сөздүктөрдү бирдейлештирүү жана тарыхый аттарды калыбына келтирүү аракеттерин биргелешип алып барууга кызыктар. Мисалы, алыска барбай эле апа деген тууганчылык термин эки элде тең окшош айтылат. Булай келген кезде салыштырып карасаңыз, энди казыркы кезде мында техниканын, компьютердин, казыркы мында жүйөнүн аркасында экөөн салыштырып караган кезде биздин сөздүк корумуз казак менен кыргыздын сөздүк корунун бири-бирине жакындыгы азыр 70-80%ден артык. Сондуктан экөөн биригип жасоо, иретке келтирүү бул керек нерсе. Айтылган пикирлерге караганда азыркы учурда терминология маселелерине мурдакыдай көңүл бурулбай калды. Бул баарда мурда терминология багытындагы тажрыйбалуу адистердин жетишсиздиги менен байланышкан. Мындан улам ушул тапта ар ким өзүнчө термин чыгарып же башка тилден кирген терминдерди өз билишинче которуп, ар бир термин жок эле дегенде 4-5 түрдөгү сөз менен айтылган абалга жетти. 29 жылдан бери азыркы кезге чейин ушу 300 жакын терминалдык сөздүктөр чыкты. Ар кандай жеке адамдар тарабынан, мамлекет тарабынан каржыланган жана ар кандай тиги окуу жайлары тарабынан ушундай. Бирок ошолордун бирөө дагы мындай бир калыпка салынып, системага салынып бирдейлештирилген эмес да. Бул маселеге өтө дыкат маани берип, терминдерди тартипке келтирүүгө, алардын которулушун бир кылкалыкка салуу жөнүндө аракеттер жасалышы керек. Катышуучулар жер суу аттарына, жалпы терминдер маселесине байланышкан баяндамаларды окуп, сунуштар айтылды. Концепция иштеп чыгыш керек. Анан окумуштардын пикирин алып туруп, кыска убакыттын ичинде тартипке салыш керек да. Бул коңшулардын тажрыйбасын алып, чет мамлекеттердин тажрыйбасын алып, бул окумуштарды топтоп, жана концепцияны иштеп чыгып, мына ушуга кетели, ушуну жазайлы, могун атын мындай өзгөртөлү, муну буяка коелу, могу терминди моундай кабыл алалы деш керек да. Соңунда иш-чарага катышкан президенттик администрациясынын изилдөөлөр, саясатты иштеп чыгуу жана реформаларды ишке ашыруу бөлүмүнүн башка эксперттери, мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссиянын өкүлдөрү, окумуштуулар, эксперттер, ошондой эле Турциядан, Казакстандан келген илимпоздор биргелешкен резолюция кабыл алышты. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Ала ТОО 24.